Bu mese? Выйдите, пожалуйста, еще раз. Да, вот же тротуар, вон тротуар Нарджанов Чухолсамар. Нет, сейчас забор был у меня. Кинул? Кинул же сам? Кинул же так? Я тебя хожу, тебя кинул, кинул же? Эй, мень, мень, визин здание, Кыргызстан здание. Вы не видите, правда? Как так нормально? Я мень, кинул же чекаем, текла, 700 было, мне было, 51 сгел было. Кем я, ну, хорвачу мне, 5 дней хорвачу мне, 5 дней хорвачу мне. Sen ne de korkutasın? Sen ne çaldın? Sen ne çaldın? Sen ne çaldın? Ne çaldın? Ne çaldın? Uyat çok dur. E grizmesin orası. Ne de korkutasın? Benim benim. Ya kolumda kuralım var. Ya kaydan yürüyemez. Yaktan yürüyemez. Yaktan yürüyemez.
Я мы не думаю, что с ними не могут. Бел, наш выездный голик, он только он не знает, был не кидать, где мяч получает. Я не знаю, я уже не знаю, куда он меня гелит. Кирис Павлов, сильный штрих. Турсунек, вы кейс, я не играю тас. Я имею сильный штрих, да. Гимина сушус. Вместо суд, джаух, кейн, санкция, изменение мира. Сын адвокат Таулдин, да? Адвокат Таулдин. Я просто интересуюсь, я журналист, я вас спрашиваю, чтобы написать. Не на это там. Билеви, билбеви, билейн, сот, качан болот, качан башталат, кай жерде өтөт көн атат. Азыр айтып атат тияктан. Ультра аягына чейин. КГБ да болуп тияктан переброс кылган атат дейт. Аяка өтүп кетиши мүмкүн дейт. Переносной болушу мүмкүн дейт. Билип сүйлөшүп чыгайын. Мен сотко келишмейин да, турам. Бир адам чыгып келишин деп ким айтып атат? Я мы сөзсүз жүрүп атат да. Нет, вы имеете в виду, что будет выездное заседание суда, да? Где мы? Вошёл до сих пор этот, сах чур этот. Это не может, потому что тогда или ты ничего после не, ты ничего отрусу. Бира там сидишь, что это как народный дипломат, это переговор, тура. Я был так речным дилис, почему не дигам? Тем более меня Кыргызстан да белгилю там дирим, любой человек кирип тирам. Дюйна дого, я не белгилю дога, дюйна вонче, дирмеш, ух, корвачем дирмем мин. Любой человек кирам. Для этого не создавать конфликт, а просто попросить, чтобы помощник вышел. Помощник Субанкулова сегодня дежурный. Не, чихрот мы с бомбой, аля мне тут помнят. Все, что я хотела уточнить, спасибо. Вы же не надо отвечать. Может, вы поможете? Я не, вы обалдан мингер. Может, вы действительно, девушка, может, вы поможете? Да, байке. Просто нас вообще не слушают. Она уточняет. Мин, аз деген фонды копсуз башталганын башсын да. Так. Так. Биз вот аз мындай. Мен турсун бакым байкем. Мен билем. Мен жамандык иш кылбадым. Сенин укугуңарды коргоп жүрөм өмүр бою, туурабы? Мен укугум. Ачуу калдырбай, акылдуу болсун да. Так. Фонду тапсак кайда? Бир. Мен эмне бирин бузуп атамбы? Сиз ага мондо алып. Жок анда. Сен эмне ага жакка пасыйт деп турсуң? Эй, мен ага жакка тияка бияка бар деп жаш бала кылып атасың. Турбаңыз, акырып сүйлөсөң. Кемен айткан туурабы? Эми отса калдырбаңыз. Кемен айткан туурабы? Пасыйт деп тияка бияка бар деп атасың. Аксакал, мен сизге дагы айтып атам. Так. Аз деген соттон уруксат алгыз пожалуйста. Сотко эрди аз бияк алып келели кеч. Алып келелек. Алып келгенден кийин соттон уруксат алып алалы пожалуйста. Жок, мен уруксат алайын, кирип алып жазып чыгайын арчасы. Эми кайтып алам. Өзүңөрдүн эмеңерди да. Руководство бар, кимдер пожалуйста. Чалгылат чык кыла пока. Эч ким алып келбей жатат. Эч ким жок. Жок, мен билейин да алып келбеген мен белгилүү да. Сот ким болот? Чалгылат телефон менен. Алып келелек кишини дагы. Жок, алып келип алып келди маразы эмне турду менен? Тетаган дейт. Эч ким алып келелек. Мен сизге дагы бир жолу айтам. Пожалуйста, чалгыла алып келгенден кийин сүйлөшчү. Киргизгиле, пожалуйста, какие проблемы? А мы тип жана тартипти бузуп, коом тартип сактап. Кимне кылат? Кимне кылат? Бирдим алсам. Сиз аз мон барып мал түрүп жатасыз. Кемен кирген акым бар. Бар көрүп атпайбы? Сүйлөп атпайсыңар. Кесилер, силер тозуп атпайсыңар. Адамдар, адамдын милицейский. Жок, адамдын свободный передвижение деген. Экинчи статьясы деген. Сөз деген. Отур. Отур. Адам бир жерден экинчи жерге эркин жүрүүнүн акы бар. Пожалуйста, эркин жүрүү. Мен эркин жүрө албайм. Эркин жүрүп тозуп атасыңар. Мен укугумду тебеп атасың. Бул охраняемый объект. Кандай охраняемый? Это сот. Эске айтып атам. Эмне охраняемый? Отуруңуз эске. КГБ эмес. Жок, это народный сот. Эске дагы народный сот. Эркинчи жүрүү. Эч кимдер эркин. Мен кирип сүйлөшүп чыгайын деп атам. Тынч болсун деп атам. Айланайын деп атам. Мен да аны силер эми алдап атам. Тияка бар дейт, тияка. Тияка келди, тияка. Силер эмес, террорист эмесмин, туурабы? Туура. Мискэ дабы жалко, а есть жоп пятна сотто. Как ушел уйдет кэн? Если нам команда вернулась, стекла мы кубами. Сей мог... Баштандык! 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 Достар, болды, топтаймыз, топтаймыз! Топтаймыз! Доктор! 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 Докт
Kız kırbayız, uruşbayız. Eğer de bir ölür, mızandın çekinden aşıp gitse, özünü cezalaya sürçerdi. Cem o milletten asal bireyiz. Uşunda düşünü koyuklar. Oktunlar mı? Dura. Bizde provokatörler boluşu mümkün. Bunu sizler yakışı bilirsiniz. Provokatörlerde dağı karmak durup, sıraca milletten asal bireyiz. Şimdi var mı? Ben bir üç aşağıda kaldırmam. Oşunluktan akın hazır dediğim imaratın arcağına ötkedeli. Karaşlar cağına. Andan dışkarı, bu da mucizde mas bol çürüt bura. Yok, mas bol çürüt yok. Bu da mas bol çürüt. Bol yerde elder yaşayıp. Elder mitinglerde şardıklar zaman görüp. Antkeni alardağı, alarında yaşosu boluş gerek de. Keşkili bizim mitinglerde oku vermeyin. Al yerde içindeki baldar var. Orullar adamlar var. Baldar ustaydırgan. Orullar var. Karyalar var. Ошондуктан алардын тынчын албай, акын тээп бир жакка баралы. Жүрүп эле ошондой кылайын. Уктуңарбы? Сейчас сказали. Сейчас сказали, стоите. Марко! Остальные пошли в ГКН. Опасаемся того, что его не привезут и могут привезти в ГКН. Поэтому мы здесь. Пока нет, но мы в ожидании. Спасибо. Мына жерде бир 100-100 адам турат. Мен биз 10 мүнөт күтөбүз, андан ашып күтпөйбүз. Мен мына өзүбүздүн коопсуздугубуз үчүн, ушул мамлекетибиздин коопсуздугу үчүн туруп туралы туугандар. Азыр бардык нерсе бул жака Өмүрбек Чиркешевич келелет же келгени билине элек, ошону күтүп туралы. Анан ушу соттун чечимин күтөлү туугандар. Кандай сот, кандай чечим чыгарат? Бирок азыркы Кыргыз Республикасынын сотторуна ишениш өтө кыйын. Соттор эле айтчы, күтөйүл деп эле, антпей эле. Соттор туура коррупция. Туура чечим чыгарабы, чыгарбайбы аны биз соттун чечими менен көрөбүз туугандар. Ошон үчүн провокация калдырбай тынч митингде күтүп туралы туугандар. Бардыгыбыз келечеги үчүн турайлы. Атсасы менен атсасын чебер үчүн эргесе болсо. Туугандар, азыр көрдүңөр, азыр өзүңөр эле көрдүңөр да, жарымы бул жака келдик, жарымы ГКМБга кетти. Ошон үчүн ал жактагылар да силерден үмүт кылып атат. Бул эмне үчүн эки бөлүндүк? Өкмөттүн бүгүнкү бийликтин планы ал жака бир атып, бул жака бир атып, ортодо бир мышык чычкан ойноп атат. Бул биздин сабырыбыз менен ойноп атат. Ошондуктан силерден сураныч, сабыр кылалы, күтөлү. Ал жактагыларга бизге ишенип атат. Биз ГКМде турган биздин сапташтарыбызга ишенели. Белгиле, активдүү болойлу, келечекти бирге куралы. Я, алдабасын булай. Текебаевко! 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 Что Шикмаматова отпустили из здания ГКНБ.
Ура! Прошу провокатора прекратить и отойти, отойти из этих рядов. Здесь мирный митинг, здесь нет места провокации. Депутаты Чугур-Кукинеша, партия Атамикен, находятся здесь. Вы даете ложную информацию, поэтому к вам обращаюсь. Покиньте ряды, никаких провокаций. Можете заснять этого человека, я думаю, что в истории он должен остаться. Кто выкрикивает, кто будоражит? Здесь люди находятся с мирными намерениями. Мы поддерживаем Секибаева, считаем, что репрессии носят политический характер. И мы сегодня здесь для того, чтобы сказать «нет политическим регрессиям». Saat 6'da bütün. Demek bugün tün içinde uşul birinci may sotuna cevap olsa başka cana vizin oydup uşul bayağı silerge yol başı için anda başka cana kalpırat degen malumatlar var. Advokat men baylanış otavuz. Hazır advokatı men bilgenden advokatına hazır ulutuk ofis kızmatının tergoçülür çalelek. Antken advokatı cevap külbet. Demek Allah önökşikes hazır gıkıymı da. Sankt sağol külbet.
Karay ürtemenin çoğu satışı. Ankeni provokatorlar gönkürüyor tartta. Allar bir nesenin başına aylandırırsa polnı massağa cevap. Artacakta kıyıkır atkandar göp oldu tatmınday. Mınday hazır provokatorlar bolsa, provokatorlarda uyuşkan kişiler özleri günöylü bulur. Alardın barı mom çekamerağa çöp. Erten el sotuna kalatılar. Oşanduktan provokatorlar dındağı aklı var. Alar jön jerden ile provokatör olsa erten uyat boşat. Erten bağır karmalat. Yana cevap kotartılat. Artıdan bir yolda kırıştı bir nesler dayı. Özüm boyunca 4 saat ışıl tergü amallarda jürdü. Kuday buyursa men özümden ağa tiyişim jok eken. Kılmış, acerde kılmış çok. Ama tiyişim jok da otmayım. Kılmış, özü jok acerde. Al bol bağın gavar. Çirkeş ölçü açmaktı. Mızlamı iştevet. Semya iştevet. Canına koşamaççılar iştevet. Semya mes. Kayınsusya iştevet. Hazır vaidettir iştevet. Vaidettir iştevet kalanlar. Eda, это последний срок. 48 часов деген. Ага чейин эле чечиш керек. Урматтуу талап мекендештер. Азыр бардыгыбыз улуттук коопсуздук кызматынын астына барабыз. Кечээки жанагы. Көрбөзөк мен айтам. Эмне неге турасың? Сурбайсың, неге турасың деп? Балам, сиз деп сөйлөсөм, мында сиз. Мен атаңдан угуп турам. Ардан бери болгон деп. Жөн эле турат. Буларды кыйнайтпай кучтар деп. Буларды бурай эмне күнө? Индинен де дей албайсыз. Сурга билген жоксуңар да Текебай бар экен деп, да? Жок. Текебай келди. Жок, билбейт, якта. Якта, якта. Эми силер тынч турла, макулбу? Эл тур, эл турат, акырын келгиле, тартип сактайлы, биз тынч, тынч болуп, эртеден бери издеп таппай жүрөсүң. Буларды эмтен калпай туруп, командирлер үйрөтүп алат, көрдүңүз бу? Эми, мейли, алар эртең эмне кылат буна? Мейли, мейли, өзүлөрүнө аберет, өзүлөрүнө аберет. Алар командирлер кандай үйрөтүп атат? Күчө дегенде калпай туруп атышат. Якта дейин. Эшиги кайда мунун? Эшиги кайда булардын? Я. Эшиги билбейсиң. Eşiğin bir eşiği ayağına geliyor. Ayağına geliyor. Kanka mask için tartsana bir yaptım. Kanday. Mask var mı? Kim mask? Ben mi? Tursun Bekoy ki ayıp olsun. Niye üçün biz bir yaka geldik? Ya. Niye üçün biz bir yaka geldik? Tekevay tuşuya kalıp geldiler. Biz de malumat aldık. Aha. Tekevay tuşuyaktan yaşılı sottu attı. Buktu. Sottu kan attı. Bu şey daha sottu salgan bu. Bir yılın advokatları da alıp aldı. Özünün advokatını iki saat karmaptır. Анан азыр дежурный адвокатты алып, ошого мен ушул жака жашыруун алып келиптир. Мына 1-май районунда аякта да, аякта да ушундай оцепление турат. Аякка барып жылкулашып аяктан кире албай койдук. Эми бияка алып келиптир деп, бияктан биз маалымат уктук. Баягы достоверный источник деп. Бияка алып келиптир, ошон үчүн бияка келип атабыз. Азыр мына жашыруун соттоп атат. Элден качыр. Мына азыр саат канча болду азыр? Мына саат азыр 8:30, 9:30 болду. 5-6 деши болду. Азыр саат 6:00 рабочий время бүтмөк. Ушунча адамдардын баарын кыйнап атышат. Туугандары келип атат. Тарапташтары келип атат. Мына анын колдогондору келип атат. Ата мекен партиясы эмес, Кыргызстан эри келип атат. Буларды кыйнап атат. Ошон үчүн бул деген туура мына буларды, бул балдардын баары кыйнап атат. Милиция балдарын баары тургузуп койду. Булар да бирөөнүн балдары. Азыр эми кагылыштырган атат мисалы. Бул эмне? Эмнеге? Атака ачык сот кылсын, соттосун. Татакай кыз эли. Адвокат өзүнүн адвокатын албай коюп тур. 2 саат кармап. Азыр жаса. Кирген жок пока. Жасалма адвокаттары. Сен жигит турчу. Турчу. Канекбай ке айткыз, биз сиздин маалыматыңыз боюнча деген жакта деген уже санкция өттү же өтөлөктү? Өтөлөк. Биз азыр адвокат менен байланыштык. Өзү бияка алып келүүгө негиз жок болчу. Өзү закон боюнча территориялык бөлүкчөсү боюнча ошол 1-май райондук сотунда өтмөк. Аяка элдин көп чогулганы чочолду окшойт. Анан азыр адвокат 15 мүнөт мурун чалды. Ушул жака келет атабыз деп. Азырынча ичине менимче кире элек. Эми элдин баары бияка эле азыр. Ооба. Ооба, ооба. Өмүрлүк чиркеш уятта экен, бияктан эткен белгисиз э дагы. Адвокат өзү чыкты, эми адвокат өзүнчө келет да. Өмүрлүк чиркеш өзүнчө алып келишип да. Ошо адвокатты күтүп атабыз азыр.
Мына элдин барып якка келет. Эми жакшы болобу? Элден жашырган эмне? Андан көрө бар 1-май районуна барып, ошол жерден соттоп, чечимин чыгарып, кандай чечим чыгарып өзлөрү билет. Биз эмне мындай эмет отурат адамдарды алдап? Биз эмне кимнеге жашырат бул жерде? Эч кандай мындай кылбаш керек. Бийлик бул коркуп атат. Бийлик чочуп атат. Бир балекет болуп кетет деп. Бир балекет болуп кетет ушинтип чочуй берет, элден жашырат. Мен бул бийликтин кетишин каалабайм. Бул бийликтин аягына чейин иштешин каалайм, башына айтып келе атам. Ну бирок минте берсе элди токтотууга болбойт. Бул ишке барбаш керек. Бул эң жаман иш. Бул мыйзамсыз иш. Бул террор деп коет. Караңгыда зомбулук деп коет. Караңгыда сот өткөрүп атат. Мына азыр 4-кө 5-ке чейин турат деп элдин бар турабыз дейт. Ама кетип калгансы кетпейбиз деп атат. Кетпейбиз. В настоящее время мы, журналисты, вместе с митингующими подъехали к зданию военного суда, где, скорее всего, будут проходить и будут...9:30 болуп калды, эл кетпей турат. Биз элди таркаттык эле, эртең 2:00 улантабыз деп. Бирок эл айтып атат, бүгүн чечимди укмай кетпейбиз деп. Азыр Текебаев ошондо атайын кызматтын имаратында окуп атат, бул жакында так маалымат жок да? Адвокат чыгып атканына жараша, алар да ошол жактан чыгып атат, ошо улуттук коопсуздук комитетинин имаратынан. А сиздер чечимди күтөсүздөр аягына? Биз чечимди күтөбүз. Эл да кетпей атат. Ал мына саат 1:00 бери 9:30, 10 сааттан бери элдер кетпей турушат. Жок, аны кабашайын, элди таркап кетсеңер болот, үшүп калдыңар, кете берсеңер болот, оорукандар бар десе, элдер айтты, эч качан кетпейбиз, аягына чейин турабыз дейт. Анда биз туралы дедик. 4-кө чейин болсо 4-кө чейин турат, 5-ке чейин болсо 5-ке чейин турат. Бул бийлик кимден коркуп атат? Эми саат 6-га чейин рабочий ден, алар да 8-ке чейин. Эми ушул убакта караңгыда бул, мен эле эмне соттоп атам? Эмне кыландык бул деген? Кимден коркуп атат? Бюджеттин акчасы кетип атат. Же эмне бабалардын баарын эмне кармайт? Учейне дейт, байкуштар бар. Кайдагы учейне караңгыда? Эми ушундай учейне болобу? Бул эмне бул? Буларды эмне кыйнайт булар? Бул да бир кыргыздын балдары. Булар да турат бул жерде. Таанып атат, мына байкесин таанып атат. Кордоп калпай туруп атат да буларды. Эми кандай капашты? Азырчы 2 айга камап коюшу мүмкүн деген маалыматтар бар да. Эгер соттун чечими 2 айга камоо жөнүндө болсо кандай болот сиздердин аракет? Бул бийликтен баарын күтсө болот. Мына карап көрсөңүздөр, акыркы 10 күндүн ичинде Ата Мекен партиясынан эле Салянова, Шыкмаматовго, кече Чотоновго, Текебаевго ушинтип кыйнай берсе, мен ойлойм, бул бийлик мүмкүн Отунбайга да козгоп коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн элдин жообу ошого жараша болот. Чечимге жараша. Чечимге жараша болот. Эме бул жерде эме да? Мен ойлойм, караңгы, караңгы элдер угуп койгула. Караңгыда ушинтип жашырынып атканына караганда бул бийлик акылсыздыкка барып атат да. Текебаевдин ошондо турган түрү жок. Алдын эле айтып коеюн, анткени мен чутьёю, чувствую. Караңгыда ушунчалык эгерде жакшы ой болсо, анда ачык сот болуп эле татынакай бошотуп коймок. Ана караңга чейин ушуга балким ушуга чечим чыгып калды. Балким чечим чыгып калды. Биз баардыгына даяр болушубуз керек. Булар тем более жанагындай дежурный сотту алып кетти. Дежурный адвокатты алып кетти. Өзлөрүнүн адвокатын. А тиги адвокат 2 саат атайын кармаптыр. Мына адвокат чыгып айтты. 2 саатты мени жөн эле кармады дейт. А сен кечигип калдың, башка адвокат деп алып кетти. Ошон үчүн биз баардыгына даяр болушубуз керек. Булардын ою жакшы болгондо чыгарып коймок. Ошон үчүн булар канчалык Текебаевди чыгарганы буларга бийликке жакшы болмок. Бийлик өмүр узармак. Канчалык Текебаев чыгарбаганы булардын бийлигинин кыскарып бараткандыгы, өмүрүнүн бийликтеги өмүрүнүн кыскарып бараткандыгы деп ойлойм. Өзүнчө мына ушул имаратка алып келип, аскердик сотто караганышат. Ал тургай 7-апрелде угаткандарды да бул жерде караган эмес да. Демек бул саясий куугунтук, бул саясий өч алуу, кек алуу. Азырынча окуялар ушул имараттардын ичинде өтүп атат. Жогорку кеңештин имаратынын ичинде, улуттук коопсуздук комитетинин имаратынын ичинде, мына ушул соттун ичинде. Минтип элдин кызыгына тие берсе 20 күндөн кийин маселе көчөдө чечилип калышы мүмкүн да. Себеби өздөрү ошого элди түртүп атат да, өздөрү ошого элди шыкактап атат. Андан эч ким утпайт. Биз мамлекеттүүлүктү ойлошубуз керек, биз мамлекетти сактап калышыбыз керек. А кыжырданган эл эмне кылат? Кыжырданган эл эң акыркы чараларга барат. Себеби Текебаев бул жөн эле Текебаев эмес, азыркы күндө бул акыйкаттыктын символу болуп калды. Себеби баарынын чыдамы кетти. А буга чейин канча дагы саясатчылар, журналисттер куугунтукка учураганда
Ошон үчүн эң өкүнүчтүү биздин ошол бул соттун чечими эмес, бул албетте мамлекеттик бийик деңгээлдеги адамдар менен макулдашкан чечим болсо керек. Ушундай элдин кыжырын кетирген чечимге алып баргандыгы бизди өкүндүрөт. Мунун аягы биз сабак албайлы тарыхтан. 10 жылда ушул башталды эле го. Ушул Турсунбай акын жүрдү эле го. Келди, келди, кандай байкалыш? Келди. Мына. Адвокаттан келди. Айтасыңбы? Ха, келди. Азыр бияка чыкты, азыр кеп чыгай. Ичиндеби? Кеп бияка чыкты деп айт. Жойм кеп бияка экен дей. Оо, бияка. Бияка чыкты. Бияка чыкты. Все, бияка. Каяна киресиз анда? Жа сиз айтып коёңуз, жана 2 саат кармагыз айтып коёңуз, бул пресс. Жана 2 саат кармагыз. Адвокат, отурот, кот-кот. Жаңы байна. Нет, согласен. Урматтуу адвокат, сиз айтсаңыз, ушундай практикада болобу, ушинтип түндө элдин баарын ора кылып, депутаттарды ора кылып, ушундай бир айтып коёңуз. Мындай практика. Кордоо да бул. Кордоо. Мындай практика бир жолу. Биринчи жолу атат да. Жа мисалы мыйзам негизинде айтсаң чын эле 8ден кийин болсо 6дан кийин жумуш орун бүтөт да, туурабы? Эми түнү үчүн да мына саатта 2де, 3де соттойбу? Закон боюнча 173 статья бар. Ночное время следственных мероприятий не производится. А сейчас ночное время. Бирок точно ишине биякта. 2 саат кармадыбы сизди? Сизди 2 саат кармады, эмне кармады? Мен билбейм. Анан эми башка жерде жүрүн адвокат алды азыр, э? Жок, азыр билбейм, азыр чыкпайсыз. Милициянын командири кимсиңер? Кое берген адвокат. Чын арайже. Сен ситуация булат. Адвокат кетирди. Посвятить дня, пожалуйста, на прямой эфир, а? Посвятить дня. Мыйзам бузууну биринчи бийлик баштайт. Анан эл айырга жок мыйзам бузууга барат. Бийлик органдарына кыйынчылык болуп калат, бийлик институттарына кыйын болуп калат. Баягы эле кайра жапа чекет. Эми сот деген өзү ачык болуш керек болчу. Же террорист болбосо, же бир банданын иши каралып атпаса, ачык сот өтүшү керек эле. А ачык сот өтөт деп келсек, мына кайра эле баягы да, кайра эле мына 4-5 катар кордон милиция турат. Эми биз сотко да кире албайт экенбиз. Өтө бул мыйзам бузун негизи такыр бир чегине жетип калган ситуация болуп атат да, түшүнүксүз ситуация болуп атат. Ушунча кишини бул эл эмес эле бир билбейм мышык чычкан ойнотуп атат да, элдичи кош бетер элдин кыжырына тийген ситуация болуп атат. Эмнеге башынан мына ушул аэропорттон алып келгенден баштап өзүнчө бир шоу кылып атышат да, камаганы. Эми мына азыр мера пресечениясы маселеси каралат десек, кайра ушинтип туура эмес иштерди жасап атат да. Эми бул негизи бийликтин да өзүнүн бир баркы, бийликтин да өзүнүн бир намысы болуш керек да. Андай болбой эле бир күлкүлүү иш болуп атат да. Эми бир жагынан күлкүлүү, а бир жагынан мына элдин уже кыжыры кайнап атат да. Бул эмне деген шумдук деп нааразы болуп аткан адамдар көп. Эми күтөбүз, эми азыр күтөбүз кандай чечим кабыл алат болот экен. Кабыл алат, аны дагы күтүп дагы эле баягы үмүт акыркы өлөт дегендей, балким сот чечим кабыл аткан сот мыйзамдын негизинде абийиринен коркуп, Кудайдан коркуп, мыйзам негизинде чечим чыгарса экен деп тилеп турабы эми азыр. Вы как думаете, уже решение возможно уже? Вынесено за эми адвокат азыр эле кирбедиби? Адвокат азыр кирди, а негизи мера пресечениены билесиңер да, бат эле чечилчү маселе да, бир жарым саатка жетпей эле чечиле турган маселе. Ошон үчүн азыр чыгып калат болуш керек деп ойлоп атам. Айда Жегишбековна, сиз башкы прокурор болуп көп жыл иштедиңиз, анан ушул тарых сиздин иш тажрыйбаңызда болду беле? Ушундай күн ичинде ушунча саат болду. Азыр негизи мындай коомдо ачыктык бар да, туурабы? Анан мен эле эмес, мына баарыңар турасыңар, калп айттырбайсыңар да, мындай болгон эмес негизи кыргыздын тарыхындачы. Менин по крайней мере эсимде жок. Эгерде жок, баягындай болбоду беле деп айтсаңар дагы мен ойлоп калат элем да. Силер деле калп айттырбайт болушуңар керек. Мындайды негизи мен көрө элекмин өмүрүмдө. А так тез эле бүтүп калабы сот? Мера пресечения обычно и бат эле кабыл алат. Бат эле кабыл алат. Сиз деле сот болуп иштеп жүрдүңүз. Сизге уруксат? Жок, мен сот болуп иштеген жок. Дагы бир суроо бар. А что вы планируете? Дагы бир суроо. Пресечение изберете не в пользу. Эми акциябызды уланта беребиз биз. Биз негизи ушакта эл эмнеге келди? Мына азыр деле эл түшүдүңөр, баягы коркконуңар болуп калса, үшүгөнүңөр болуп калса, же балким анткени коркондогу адам болушу мүмкүн да, мына момунча эле милиция
Улам каягына барбасаң тизилип турса, кээ бир адам милисан деле өзүн сүрүп барды, кээ бир адам коркушу мүмкүн, бирок азыр мына жыла бергиле, бара бергиле үйүңөргө десе дагы эл жок, кетпейбиз деп турат. Ошон үчүн аягына чейин турабыз. Канча керек болсо ошончо. Негизи 1-май райондук сотунда каралышы керек эле да, туурабы? Башка жактан бул жерде кандай? Негизи мен билбейм, эмне себеп менен ушул жакка алып келгендим, бирок негизи 1-май райондо каралышы керек болчу. Ошон үчүн мага да түшүнүксүз эмне үчүн бул жерде аскердик сот. Ооба, эмне үчүн бул жерде болуп атат? Мен үчүн аскер сот өзү жоюлуп кетти эле. Түшүнүксүз. Кандай жерде? Болду да. Эке баакка баштандык. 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 Так светло стало, или свидание? Что-то надо как-то кричать, что-то. Теплее, да? Энергия. Собрались, да? Ну, что не ли травмы? Да, и хотя бы морально. Атамбаев кетсин. Кетсин. Я то сөйлөгөн. Позор Атамбаев. Я таю. Бирелейм Атамбаевсында билеген. Атам. Бирок азыр не подтверждённый НТС-тен бектирет 2 айга калтырды деген маалымат келип атат. 5-чи канал, 5-чи каналды берди, НТС-тен де берип атат дейт. Мен айткан ошо туура эле болуп атат. Булар жамандыгын ойлоп алды. Эгер жакшылыгын ойлогондо мындай болбойт эле. Атамбаев өзү аба арам жолго түшүп алды. Туура эмес жолго түшүп алды. Мыйзамсыз жолго түшүп алды. Кара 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 санатай ой жолго түшүп алды. Эгер азыр 2 ай берип койгон тактай элекпиз. Берип койсо Атамбаев жакшы жолго түшкөн жоксуң. Өзүңдүн тагдырыңды өзүң чечип атасың. Өзүңдүн көрүңдү өзүң качып атасың. Алмаз бир тууганыбыз, жакшылыкка барбайсың. Эгер да азыр ошол айтылган чын болсо, Текебаевди камасаң, бул жакшы болбойт. Камаптыр 2 айга. Бул жакшы болбойт. Акыры өзүңдүн көрүңдү өзүң качасың. Все, НТС. Адвокат чыктыбы? Адвокат еще не вышел. Нара, вот, позвонил. Его уже закрыли. Все, мына 2 ай, мына айтып атат. Адвокаты Чынар айткан экен, 2 айга камаптыр, ККМ-ге алып кетип бараптыр дейт. Мына эмесе эртең менен миңдеген адамдар саат 2-ге чыктылар. Все, 2 ай, эртең менен саат 2-ге барыңыздар, чогуңуздар. Путин келеби, башка келеби, ошол жерге элдин баары турат. Бүт баруугат. Азыр кандыке сен өзүң айтып кой. Мен ойлойм, мен бир нерсени айтайын. Атамбаев Текебаев бүгүн камага менен өзүнө гана жамандык кылып атат. Текебаевге кыла албайт. Элге кыла албайт. Өзүнө кыла албайт. Бекем туралы элдер. Бекем туралы. Урматтуу агайын, туугандар, дай бир жолу бийлик адамгерчиликсиз адамдын укугун тебеген кадамга барды. Биздин адвокат азыр 1 мүнөт болду кабар айтты. Телекке каршы Кыргызстан 25 жыл бою мыйзамдуулук үчүн парламентте адамдын укугу үчүн күрөшүп келген биздин фракциянын лидерин 2 айга камады. Биз муну таптакыр мыйзамсыз деп эсептейбиз. Ошондуктан элдин кызыры кайнап эртеңден ары биз мөөнөтсүз нааразычылык билдирүү митингдерин улантабыз. Тынч. Биз жер жерлердеги талапташтарыбызга айтабыз. Жер жерлерде Бишкекке келгендер Бишкекте эртең саат 2-де улуттук коопсуздук комитетинин имаратынын жанында тынч тартипти сактоо менен эртең Кыргызстанга визити менен келаткан Россиянын президентинин иш сапарына зыяныбыз тийбегидей кылып биз ушул нааразычылык акциясын улантышыбыз керек. Бүрсү күнү болсо жогорку кеңеште сессия болот. Биз Текебаев менен бирге иштешип келген ушуга чейинки депутаттарыбызды айтабыз. Ошол жерде акыйкат тебиңерди айтсаңар, бул болгон окуяга саясий баа берсеңер деп. Ошон үчүн баарыңыздарга рахмат айтабыз. Тилекке каршы
ушундай чечим чыгып калды. Баарыңыздарды биз эртең саат 2:00 улуттук коопсуздук комитетинин жанындагы аянттан күтөбүз. Алар улуттук коопсуздук комитетинин алдындагы балдарга эмне деп айтасыздар? Анан алар эмне тарап? Азыр аларга биз азыр барып айтабыз. Алар айткан биз таңаткыча турабыз. Пока чечим чыкмайынча турабыз деген. Азыр барып түшүндүрөбүз. Таңаткыча чыгып, таңаткыча чейин туруштун кереги жок. Эмнеси болсо дагы демекке тынч болгула. Эмнеси болсо да мөөнөсүптүкке көрүшөбүз деп айтабыз. Бирок алар тарайбы, тарабайбы билбейт. Биле албайбыз айта албайбыз. Мы считаем это абсолютно незаконными. Ну, борьбу мы будем протестовать. Или вы отчет тыкачка ворвата. День турелес турата. Дождь джаман турата. Позор. Позор. Соттарга позор. Милициялар кетти. Короче,